Екі трак құлап тұр. Ай, екі трак құлап тұр. Мояқта да бір трак қапталына құлап тұр, четі көрініп өтеді. 100-150-дей трак құлады ғой, жаңалық шыққанда көрөбүз достар. Ассаламу алейкум достор, мекендештер. Агая штаты 80-ші жол 1000 деген трактор қыбырап кетіп бартат. Анткени көчөгүнү Пенсильвания штатында, Агая штатында абдан катуу кар жады түнү бою. 100-дөгөн, 200-дөгөн трактордун баары кулап, жолдун четинде помидордой тизилип калышты. Көп бизди мекендештер ойлойт, тракта иштеген жеңил жумуш болуш керек деп. Абдан оор жумуш, анын үстүнөн опасный жумуш. Негизинен кышында катуу кар жаганда Америкада Black Ice деп коет, жолдун баары муз болуп калат. Ошондо жаңы тракты үйрөнүп аткан, опуту аз айдоочулар туура эмес айдап алып, туура эмес тормоз басып алып, жолдун четине чыгып кетип, капталына кулап, азыр эле көрдүм 2 тракты чалкасынан түшүп калыптыр. Жыл сайын ушундай нерселер болуп турат, абайлаш керек. Ушундай учурда айдабаганга аракет кылып, токтогонго место таап токтош керек. Биз бир 10 сааттык жолду уже 15-16 сааттан бери жүрүп келатабыз. Токтогонго да место жок. Токтойн деп эс алуучу жайларга келсең, ичинин баары толуп калып, сыртынан бери трактор тизилип турат. Тыгылган трактор көп, кулаган трактор көп. Америкада погода ушундай болуп жатат. Февраль айында. Азыр 20 километр саат менен кетип бартабыз. Астыда 4 машина кетип бартат. Жолдун баарын кырып, аркасынан туз сээп баратат. Уже 100 саат болду го дейм, ушинтип кыбырап кетип бартабыз. Абайлаш керек. Бүгүн жаңылык чыгат болуш керек. Ошо жаңылыктан угабыз канча трак кулады деп. Бир 2 жыл мурунго дейм. Ушу 80-ші жолдо Black Ice болуп, жолдун баары муз болуп, Пенсильвания штатында 200-ге жакын трак кулаган.
Достор, өзүңүздөр көргөндөй Америкада bir gün жаан жаап, кечкурун суу карга айланып, жолдун баары көк жылгаяк болуп, Нью-Джерси штатында, Пенсильвания штатында, Иллинойс штатында, Индиана штатында, Миссури штатында көп кырсыктар болду. Ошо кырсыктаган айдоочуларга эң негизгиси ден соолук каалайбыз. Техника деген техника, бүгүн бузулса, эртеси күнү оңдоп койсо болот, жарабай калса башкасын алса болот. Эң негизгиси ден соолук, аманчылык. Кырсыктаган айдоочуларга бекем ден соолук каалайбыз. Аман эсен болушсун. Арасында СНГдан келген дагы адамдар болуп калышы мүмкүн. Көп мекендештер ойлойт, трак жумушу жеңил жумуш го деп. Жок, трак жумушу абдан оор жумуш. Тракты оталдырып айдагандан баштап абдан көңүл буруш керек, күзгүлөрдү карап туруш керек. Жолду карап, уйкуң келсе токтоп, жол тайгалак болуп калса, эс алуучу жайларга кириш керек. Мен муну айтып аткан себебим, азыр тракта иштеп аткан мекендештер, абайлаңыздар. Тракка кирем деп, азыр экзамен тапшырып, даярданып жаткан мекендештер абайлаңыздар. Кийин тракта иштеп калганда Кыргызстандан Америкага келип тракта иштейм деген мекендештер үчүн кичине сабак болсун. Көңүл буруп, тракты айдаганда абайлап өзүңүздөрдү карап, ден соолук деген керек, аманчылык деген керек. Ошон үчүн кадрга түшкөн анча-мынча видеолорду коюп бердим. Жолдон келатып көрдүк, 100дөгөн, 200дөгөн, 300дөгөн трактар жолдун чекесинде ошо капталына кулап, жолдон чыгып кетип, чалкасына түшүп калган ушундай кырсыктар Америкада көп болду. Жолубуз ачык болсун, аманчылык болсун. Видео тартканга убакыт жок, ошого карабай 1-2 саатты бөлүп, анча-мынча монтаж жасап, ушул видеону сиздерге тартуулап жатам. Дүйнөнүн ар кайсы булуң бурчундагы мекендештердин баарына чоң салам, аманчылык болсун, иштериңерге ийгилик, ден соолук. Кийинки эфирден жолукканча сак саламатта болуңуздар, достор.